Саламатсыздарбы мекендештер, саламатсыздарбы каналыбыздын подписчиктери, көрөрмандар. Мына бүгүн дагы кезектеги асфальт төшөө жана аны оңдоо иштери жүрүп атат. Ушул демилгелүү топтун командабыздын атынан бүт депутаттар менен чогуу бүгүнкү күндө Сузактагы эң чоң трасса Дакан Палуан көчөсүнүн асфальт төшөө оңдоо иштери жүрүп атат. Бүгүнкү күндө ушул иштерге биздин команданын башчысы Умарбек Шерзат Абдурашидович менен чогуу депутаттык топ ушул жерде оңдоодо өзүнүн демилгесин көрсөтүп атат. Антмен азыр мен сөздү көбөйтпөй ушул боюнча ошо депутаттардан бир маалымат алсак, атайын ушул жерден иш жарыяндары кетип аткан жерден биз мына репортаж даярдаганбыз. Антпесе бастык анда. Мына көрүп атасыңар, депутаттар чогуу өздөрү иш жарыянын үстүндө. Азыр биз депутаттарды сөзгө чакырсак, Шерзат, мына 1 минут. Депутаттар менен саламатсызбы? Кандайсыз, тынчсызбы? Досумда баарыңар тааныган Умарбек Шерзат Абдурашидович, дагы бир бардык ушул изучуулар дейбизби, бардык ушул элдин көйгөй турган бардык жерде ушул депутат мырза баарыңарга белгилүү, аны тааныштырышты деле мен шарт эмес деп ойлойм. Антпесе иштин жүзүндө суроолорду берсек, Шерзат, ушул боюнча маалымат берип өтсөң, анан ушул бүт бардык кимдер жасап атат? Сен менен чогуу жүргөн ушу командабыздын мүчөлөрүн дагы депутаттык топ жөнүндө дагы айтып өтсөң. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Мына бардыгыңарды ошо бүтүп аткан Орозо майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мына кирип келип аткан айып менен куттуктайм. Бул жолдордун өтө бир немеси өлүп, ямаларды көрүп атасыздар, машиналардын дөңгөлөктөрү өтө бир немеге келип, элдер аябай чыдабай калды. Анан биз бул боюнча биздин депутаттар Махамат Юсуп, Рустам аке, Дауран дагы көпчүлүк болуп курулуш ишканасына, ДУ-22 ишканасына кайрылганбыз. Жетекчиси бизге ошо өз убакыты келерин, анан кичине күтүшүбүздү айтты эле. Мына ошол күн келип, мына азыр күндө ошо Дакан Палуан көчөсүндө ошо ямалар мына азыр күндө оңдолууда. Андан сырткары мына Сайдул Акман мектебинде чоң 2 метр, ени 2 метр болгон лежащий полицейскийди дагы биргеликте бүгүн Кудай кааласа орнотулат. Ошого биз ДУ ишканасына терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин көйгөйүбүздү таштабай ушундай немелерди колдоп аткан үчүн, андан сырткары мына бүгүн колдон келишинче көп жерлерде ушундай лежащийлер, ямалар курула турган болуп атат. Ошого абдан кубанычтабыз. Особенно мына Хазраты Умар жами мечитинин жолунда өтө чоң яма, машиналар өзүн алып качат. Ошого окшогон көйгөйлөр чечилип атат, Кудай кааласа. Шерзат, дагы бир суроо. Элден сен депутат болуп турган ушул бир топ депутаттар, депутат болуп турган территориядан дагы бир суроолор түшүп атат. Чоң көчөлөрдөн бири Гафургулам дейбизби? Анан тебедеги башка көчөлөрдөн дагы ушул сурап атат элдер. Ушуларга да планда барбы, бир сурап атасыңарбы? Ооба, бизде ошо депутаттардан өзүбүз дагы коллегаларыбыз Маматова эжелерден, бизде коллегалардан кайрылуу түшкөн. Ушундай Гафургулам көчөлөрүнүн дагы ямаларын неме кылса деп, бирок бул дагы аракет болуп атат. Кайрылып атабыз. Тезинче чечип беришке неме кылышып атат. Кудай буйруса, жолдорду бүт бардыгын жергиликтүү бийлик менен биргеликте, анан жол курулуш ДУ-22 ишканасы менен биргеликте Кудай буйруса чечебиз, Кудай буйруса. Дагы бир суроо. Чоң көчө, Аскар Атадагы чоң көчө, анан Кызыл Жар тарапта Батыр көчөсү, анан Октябрь 70 жыл көчөлөрүнүн документтери берилип, элдер күтүп турат экен. Ошого элдер силерге кайрылыптыр. Биз уктук, алар менен постоянно биз байланыштабыз. Ошолор жөнүндө да быйыл бир асфальт болот деген бир эрежелер барбы? Силердин аракетиңерди көрүп атабыз, маалымат берсеңиз. Быйыл Кудай буйруса колдон келишинче ошо көчөлөрдү карап чыгып, долбоорлор бардыгы даяр бул көчөлөрдү. Анан элдер кайрылуусу, документтерин элдер өз салымдары менен жасашкан. Кудай буйруса, азыр бюджет быйыл өтө тар. Мындай айтканда, бирок колдон келишинче жасап, колдон келишинче бүтүргөнгө аракет жасайбыз. Жергиликтүү бийлик менен биргеликте, мына биздин округдун депутаттардын колдоосу менен, жалпы депутаттардын колдоосу менен биргеликте, Кудай буйруса, 70 жылдык көчөсү, анан эч болбогон Кызыл Жар бар, ушундай
Mына азыр Murataliyev көчөсүндө былтыркы немеден асфальт мына 1-2 күндө башталды. Навай көчө. Навай көчө кесилиш, ооба. Ошо көчө Кудай буйрса бүтүп калса, больницага бара тургандардын көйгөйлөрү чечилет. Умар Хазраты Умар Жами мечитинин алдынан эле кирип больницага ыңгайлуу болот да баргангачы. Жакшы. Дарбазачы, больницанын алдагы дарбаза ham барбы? Ушул жөнүндө ушундай план барбы? 80 метр ооба, больницанын алдыга Кудай буйрса асфальт тошолот. Чоң рахмат Шерзат, иштерге ийгилик. Сиздер менен чогуу мен Урманов Жамшит, Джеймс Бонд, Сузактаймыз, Урманов ТВ каналдарына катталыңыздар. Ошол Мекеним Кыргызстан канал Instagram баракчасындагы катталып коюңуздарды суранабыз. Сиз менен чогуу элдик депутат Шерзатбек Умарбек биз менен маекте болду. Чоң рахмат. Чоң рахмат.